Улуу адеп ахлактын ээси болгон сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кечиримдүү жана боорукер болгон. Кечиримдүүлүгү өзүнүн жакындарын эле болбостон, жада калса душманын да кечире билген. Сүйүктүү пайгамбарыбызды Мекке шаарынан чыгарып, канчалаган зыяндарды берип кыйнашса дагы, сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Меккеге жеңүүчү болуп келгенде, алардын баарын кечирип, "Изхабу ва антум тулака", эн эркиндикте жүргүлө деп, аларды кечире билген. Сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир сөзүн түшүнүктүүрөөк болуш үчүн үч жолу кайталап сүйлөгөн. Адамдын чыныгы адеп ахлагын анын эң жакын адамы билгендей, сүйүктүү пайгамбарыбыздын адеп ахлагын Айша энебиз мындай деп сыпаттайт: "Ал тирүү Куран эле, басып жүргөн Куран эле", — дейт. Улуу адеп ахлактын ээси болгон пайгамбарыбыздан үлгү алалы. Жабир бин Самура радиаллаху анху айтат: "Мен ай толгон мезгилде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды кооз чапанчан көрдүм. Айга бир карадым, пайгамбарыбызга бир карадым. Мен үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жакшыраак, нурлуу көрүндү", — дейт. Пайгамбарыбыздын жүзү нурлуу болчу. Сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга эң көп кызмат кылган сахаба Анас ибн Малик, андан Аллах ыраазы болсун, мындай дейт: "Пайгамбарыбыз эч качан уф деген эмес. Бир нерсе кылсам, эмнеге кылбадың деп сураган да эмес. Кылбаган нерсемди эмнеге кылбадың деп ачууланган да эмес. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эл ичинде кулк мүнөзү эң жакшысы эле. Мен пайгамбарыбыздын алаканынан жумшак жибек да кармабадым. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын денесинен чыккан теринен жыттуураак миск да, атыр да жыттабадым". Мына ушундай мээримдүү болгон пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам акыркы үммөтү үчүн "Үммөтүм, үммөтүм" деп, биз үчүн күндүр түндүр пайгамбарыбыз дуа кылган. Биз дагы пайгамбарыбызга сүйүүбүздү билдирип, салаватты көп айталы. Саллаллаху алейхи вассалам. Саллаллаху алейхи вассалам. Саллаллаху алейхи вассалам.